мен билген адамдар. Чыгармачылыгы менен адамдык баалуулукка салым кошкон инсандар менен сүйлөшүү. Мен билген адамдар уктуруусу. Даярдап ого алып чыккан Молдосейит Мамбетахунов. Саламатсыздар урматтуу радио окуучулар. Мен Кыргыз Республикасынын артисти Молдосейит Мамбетахунов. Мен билген мыкты адамдар туурасындагы рубрика менен сиздер менен жолугушуп отурам. Бүгүн бизде мейманда бул экинчи уктуруубуз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артист Динара Акулова мейманда болмокчу. Динара, өткөндө биз сенин чыгармачылыгың боюнча аздыр көптүр сөз кылганбыз. Ырчылык өнөрүң боюнча, анын башаты боюнча, бир аз композиторлор туурасында, анан анча мынчадагы концерт түшкөн алып баруучуларга дагы биз кичине сын айтып кеткенбиз, туурабы? Бүгүн мен ойлойм, эми чыгармачыл адамдардын өзүнүн да турмушу болот да. Мына ушул турмуш жөнүндө сөз кылсакпы деп ойлоп турам. Так, биринчиси, эң биринчи сизге берүүчү суроом ушундай болуп турат. Бул эми аялдардын жашын сурабайт дейт албетте. Бирок мен ойлойм, ушул жашка келгени сизге ким көйнөк кийгизет, ким чачыңызды жасайт, ким гримировать этот сахнага чыгарда сизди мындай тейлеген адамдар барбы тегерегиңизде? Жаңы ырдап, жаңы жылдыз болуп баштап жүргөн кезде албетте эч ким жок болчу. Мен түнү менен өзүм көйнөк тигип берди съемкага, чачымды өзүм кылып, өзүм боенуп алып бара берчүмүн концерттерге. Анан бара-бара баягы чоң кайык чоң дарыяда сүзөт болуп, чоңойгон сайын коллектив чоңойду, жумушубуз чоңойду, баардыгы көбөйгөн сайын муктаж болот экенсиң. Анан кийинчерээк кийимдеримди тиге баштады, ырларымды жаза баштады, мастерлер аябай көбөйдү. Ушунча жылдан бери албетте чачым бирөө жасайт, макияж бирөө жасайт, кийимдеримди бирөө тигет. Жанында дайыма кийимдеримди алып барып кийгизип, костюмер даярдап жүрөт дайыма. Абдан жакшы, буларга сиз акчаны кайдан табасыз? Же бир жерде иштейсизби, же банкыңыз барбы? Буга чейин эми гастролдордо иштечүбүз да. Элди кыдырат элек райондорду, айылдарды кыдырып гастролдо жүрчүбүз. Ал кезде чынында ошол жашообуз жакшы экен, берекелүү болчу да. Танцевальный группада бийчилерибиз болсо бир 6-7 киши, өзүм коллективимде 17 эркек бала, анан еще балдардын тамак ашы, майы, баардык жатагы, тамагы дегендей баарына эле жетчү да. Азыр болсо эми кийинчерээк гастрольго чыгышта бизге бир аз кыйыныраак болуп калды, себеби азыркы элдин талабы бөлөгүрөөк кичине. Ошого байланыштуу эми азыр көпчүлүк учурда чыгармачылык менен иштейсиң, үй бүлөнү карайсың, телевидение, радио, гастроль жок. Гастролдун ордуна кечинде жакшылыктарга, тойлорго чыгып калдык да. Анан ошондуктан тойлордон түшкөн акчаларга мисалы бир жолу алсам акчасын ага костюм заказ берем, экинчисин болсо ошо прическага, макияжга же болбосо съемкага же клиптерге жумшайбыз. Ошол анан бала чака менен эле ушундай. Сиз эч жерде иштебейсиз, туурабы? Мен башка иштейм, мэрияда иштейм, управление культуры мэрия дейт, шаардык башкармасында солистка болуп иштейм, 17 жыл болду. Абдан жакшы. Эми бул башында айтпадымбы, бул ырчылардын дагы өздүк өзүнүн турмушу болот, жашоосу болот депчи. Сиз канча жолу турмушка чыктыңыз? Мен турмушка чыктым, эки кызым бар, чоңоюп калышты, үйлүү жайлуу болуп. Улуу кызым турмушка чыгып 4 балалуу болду, кичүү кызым турмушка чыгып 1 кыздуу болду. Ошону менен 5 неберелүү болдум. Балдарымдын баардыгын Кудай буюрса чоңойттум, баардын ордун таап, баардыгын ордуна койдум. Анан чыгармачылыктан кичине орто жерде перерыв болуп калды. Андан кийин мына жакында эле неберелүү болуп алганда дагы 1-2 жыл 3 жылдай иштебей калдым, кайра иштеп баштадым. Неберем 3-кө чыгып чоңоюп калды азыр. Ошо бала чака. Эми бул көп жанагы баштап келе жаткан же азыр жылдыз болуп чыгып аткан артисттердин үйү, жашаган жеринин баары фейсбукта же болбосо инстаграмда чыгып жүргөн. Ушу сиздикин такыр көрө элекмин, жанында үйүңүз жок, бекэтаж, беш этаж. Меникин тарткан агай, тарткан
2 этаж, гүлдөрдүн түрүн тартып кетишкен, 120 түрү бар эле гүлдөрдүн. Архивте бар болуш керек. Негизи бая бала чакам көп кезде ошо чоң үйдө жашаса болот экен. Анан жалгыз болгондо жашаш өтө кыйыныраак экен. Анан неберем экөөбүз эле калып коркуп, анан кыздарым этаждан үй алып кайра бияка көчүп алдык да. Эми бул бир чети мактаныч деле эмес, бир чети бул элдин кызыгуусу. Ушул адам кандай үйдө жашайт экен деген элдин баягы кызыкчылыгы. Мен деле кызыгып атам, сизди жакшы билген менен бул Динаранын үйүн эмгиче көрө элекмин, кандай үйдө жашар болот экен. Ошол бая элдин кызыгуусу менен тартып кетишет. Негизи эми кандай десем, суранат, тартат, кетишет, ошол көрсөтүп атышат. Эми дагы бир кызык суроо да мындай. Мүмкүн көп жигиттерибиз же кишилерибиз кызыгып аткандыр деп ойлойм да. Бул сизде бүгүнкү күндө кайрадан турмуш жаңыртуу, турмушка чыгуу оюңузда жокпу? Билбейм, эми болбойт го. Кудай буйруп бирөө чыгып калса мүмкүн чыгып кетишимди ыктымал деңизчи. Анын баары бир кудайдын буйругу болуш керек. Эми Пугачёва деле чыгып атпайбы? Ойлоп көрсөңүз, канча күйөө балдарым бар, кыздарым бар, неберелерим бар, келиндерим бар, бала чакам кудайга шүгүр. Эми билбейм, эми мына чыгармачылык менен иштейин десем эле бир нерсе, эми эле мына иштейин десем бир нерсе, эми жок дегенде бир аз убактымды ошо чыгармачылыкка арнап кичине тынчыраак жашаса болобу деп ойлойм да. Эми кичине анча мынча бул ата энеңиз жөнүндө айта кетсеңиз. Ошол ата энем болсо, мен атам жаш кезимде эле өтүп кеткен. Мен төрөгөн апам, баккан апам бар эле. Ушул эки энемди бириктирип жакында эле той бергем, 80 жаш, 90 жаш деп. 20 күндөн кийин ошо баккан апам өтүп кетти. Аз эле убакыт болду. Анан азыр мамам бар. Кудайга шүгүр, ошо өзүнүн колунда 7 баласы менен апам жашайт. Мен баккан апам болсо өтүп кетти. Ошол мен чоңойгон айылда эч ким жок калды азыр. Мен бир сапар ошо өзүңдүн концертиңди коюп режиссер болуп калдым. Ошондо мен бир мындай сунуш кирдим эле да, ушу башында апа менен баштабайлыкпы десем, ойлонуп турдум дагы, жок, андай кылбайлык деп койдум да. Анан мен мындай өзүм жаман оюмду ойлоп калдым, бир апасына таарынчы болгон үчүнөн айтпай кой деп. А көрсө мен кийин ушу сенин өзүңөн сыр кылып сурасам айттың, мен азыр өзүм апа болуп калбадымбы? Бир чети менен өзүмчүм деп айтып, бир чети апа болуп калдым дедим. Бир чети менде эки энем бар эле, экөөнүн тең көзү бар эле, көзү. Анан мамамды айтайын десем тарынып калабы деп төрөгөн апам да. Анан энемди айтсам мамам тарынып калабы деп. Анан энем болбой эле ошо канча жыл баккан, күнү түнү чоңойткон, окуткан. Анан көптөрү сурайт, сен төрөгөн апаңа жакынсыңбы же баккан апаңа жакынсыңбы? Албетте баккан энеме жакынмын. Баккан эненин түйшүгү өтө кыйын, себеби өзү төрөбөсө дагы ушу кичинекей ымыркайды алып алып күнү түнү толготуп, ошону менен туруп, ошону менен жашап, ошонун аркасынан чуркап, ошону бастырып, ушуну чоңойтуп, ушуну анан чоңойткондо дагы мен чоңоюп 8-нчи класста окуп атканда сен элдин адамы болушуң керек деп, кошуналардан комузду алып келип колума берип, же алой энем ойной албайчы, мен ойной албайм, же кулагым бурай албайбы экөөбүз, ошентип жүрүп анан окууга берип, анан ушу элдин адамы болосуң сен сөзсүз деп, ошо чыгармачылыкка түртүп ушунча даражага жеткирген албетте мени багып чоңойткон энем. Ошондуктан сиз айтканыңыз ошол концертте эсимен кетпейт. Ошол концерт дагы эле берилип атат суроолор менен. Ошол концертти баштаганда мен ортодо калган үчүн сизге айта албай койгом, түшүндүрүп. А негизи бирок сиз баары бир өзүңүздүкү бала менен апа менен баштагансыз. Аябай сонун концерт болгон. Ошондо мен билем да, ошол биз ойлогондой болуп сиздин кызыңыздын Москвадан келип калганы. Ал сюрприз болуп, мен ойлогон жерден келип калды да. Ошондо жана ай кызым, ай кызымды тиги үн режиссер айтып атпайбы, кызы келип калды, мүмкүн болушунча ушуга бир байланыштуулар болсо берсең, Динара уловить этет
деп ошентим да, десе мына найгысымды берип атпайбы деген. Десе сен мындай ошол пландаштырылгандай кылып алып кеткениң да, сценарийден мурун бардай кылып алып кеткениң, бул эми бул чоң табылга деп эсептесек болот да. Мына ушундай моменттер көп болот да. Мына ушундай нерселерди сен мен сценадан көбүрөөк көрөм да. Бул жагы эми сендай таланттың жөндөмүң болса керек деп ойлойм. Эми дагы бир кичинекей мындай суроо бар да, биз сенин чыгармачылык өмүр жолуңда, сенин жашооңдо, сенин үй бүлөңдө мен көп нерсеге аралашып күбө болуп жүрдүм да, себеби чыгармачылыгыңды жакшы билем да. Ошондон улам мындай бир суроо келет да мага. Ушу кандай деп ойлойсуң, ушу сен өчө элексиңби чыгармачылык жагынан? Билбейм агай, аны эл билет да. Бул жерде таланттар элдин адамдары. Ошондуктан талантты баалаган адам бар, баалабаган адам бар, жөн эле хобби катары колдонгон адамдар бар. Анан элдин дагы өзүн сүйгөн таланты бар, сүйбөгөн таланты бар да. Кээ бирөөнү кабыл алат, балким мен көптөрүнө жакпайм, балким көбүнө жагам. Ошондуктан эл таразада. Мисалы, искусство менен медицинаны сатып албайт демекчи, медицинада билимиң жок болсо адамды өлтүрүп алышы мүмкүн экен. Ал эми искусстводо талантың жок болсо, элиң сыйлабаса, элиң колдоп көтөрбөсө, анда сен сахнага чыга албайсың. Ошондуктан өзүңө өчүп жок болосуң. Ошондуктан ушу 35 жыл, 36 жыл деген срок дагы мен үчүн өтө чоң срок. Мен орто жерде канча убакыт берип болуп бурдабай калсам дагы, элим сагынганын, күткөнү, суранганы баягы эле ырлар. Алар сагынышат, күтүшөт, жана ошондой эле концерт берсем толуп-толуп эле келишет. Анан мен ойлойм, колдон келсе мына кандайча, менде мага деле суроолор келет да, кандайча ушундай болуп атат. Себеби бул залда мисалы 2000 адам залда отуруп мени урматтап сыйлап келген болсо, ушу 2000 адамдын жүрөгүнөн орун алыш үчүн бир күндө болбойт бул. 30 жылдан берки чогулган урмат сый. Мен азыр өчтүм деп да айта албайм, өчө электим деп да айта албайм, мен эч нерсе айта албайм. Мен жөнөкөй гана Динара балдардын апасы катары сезем өзүмдү. Албетте мен жүрөгүмөн дагы жакшы чыгарма чыгып калган болсо же жакшы чыгарма ырдалып калган болсо, ал чын жүрөктөн баягы элдин инсаны, элдин таланты катары ушу эли журтума урматым менен сүйүүм менен гана арнагым келет. Абдан туура. Мен айтар элем, 36 жылдын ичинде кээ бир ырчылар бар, 5 жылдан кийин эле өчүп калат, 3 жылдан кийин өчүп калат, же 2 жылдан кийин эле өчөт. Мына 36 жылдан бери Динара болуп сахнада элдин оозунда келатканы бул оңой иш эмес. Абдан туура айтып атасың да. Мен ойлойм, бул эл дагы эле болсо, дагы эле болсо ошо сени урматтайт, сыйлайт, чыгармачылыгыңды өркүндөткөнүңдү каалайт, ошо сени сценадан көргүсү келет, ырыңды уккусу келет. Мен ошондуктан сага мындан аркы ийгиликти каалаймын. Өмүрүң усун болсун, чыгармачылыгың дагы өркүндөп өзө берсин демекчимин. Урматтуу радиоучулар, ушу менен уктуруубузду аяксадык. Бүгүн сиздер менен мен Кыргыз Республикасынын эл артисти Молда Сейитмамбет Акунов жана Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген артист, эстрада ырчысы, белгилүү ырчысы Динара Аккулова болду. Саламатта болуңуздар. Манас радиосу.